Мурдагы президент Атамбаевдин Апрель каналына берген маегинде камактагы саясатчы Өмүрбек Текебаев тууралуу айтканы коомчулукта талкууга алынууда. Өзүнүн сөзүндө Атамбаев Текебаевди каматпай эле койсом болмок экен деген өкүнүчүн, ал камалып авторитети ого бетер өсүп кетти деген кандайдыр бир ич күйдүсүн билдирди. Текебаевке байланыштуу мыйзамды карабай деле койсом болмок экенин мойнума алам. Мыйзам боюнча ал жерде баары далилденген. Текебаевдин деле тарапкерлери ошол миллион тууралуу сөз кылышкан. Бирок мен андай кылбай деле койсом болмок экен. Мен күч органдарына баарын мыйзам чегинде жасагыла деп талап койчумун, деди Атамбаев. Атамбаевдин бул айтканы боюнча саясатчылар туура эмес ишин мойнуна алды деп баалашууда. Атамекен фракциясынын лидери Алмамбет Шыкмаматов түшүнгөн кишиге Атамбаев Текебаевди ак жеринен камакта отурат деди, деп билдирди Азаттыкка. Анын оюнча Атамбаев өкүндү, бирок ачык айта алган жок. Анткени эгерде ачык эле Текебаевди ак жеринен каматып ийдим десе, анда кылмышты өз мойнуна алып калмак. Текебаев менен Чотонов орус жараны Маевскийден 1 миллион доллар пара алган деген айып менен 2017 жылдын февраль айында камакка алынышкан. Сот аларды 8 жылга эркинен ажыраткан. Жыл айланбай 16 ноябрда Маевский Москвада камакка алынды. Ага бирөөнү жаманатты кыла турган маалыматты ачыкка чыгарбоо үчүн жабырлануучулардан 37,5 миллион доллар талап кылган деген айып коюлган. Вы знаете, по Текебаеву скажу сегодня, признаюсь, конечно, по Текебаеву я, наверное, должен был не смотреть на законы, возможно, что по закону-то там все доказано у него. И сами сторонники Текебаева говорят про этот миллион. Не надо было, мне кажется, этого делать. Но, видите, у меня была такая форма работы. Я всегда говорил силовикам, делайте по закону, делайте по закону. Возможно, надо было, ну, так уж я воспитан. Хотя, какое было отношение к Текебаеву до посадки и после посадки, у нас народ такой. И что тут скажешь? Как президент, конечно, я всегда виноват, но и люди должны отвечать за свои тоже дела, видимо.